бисмилла отуз тогузунчу сұраудан баштайбыз эми ага чейинки суроолор көп эфирден бері жауап бере албай келатабыз түз эфирде келген суроолорго үзүр сурайбыз отуз тогузунчу суроо ассаламу алейкум ваалейкум ассалам рахматуллахи а мен автобус менен жолго чыгам дейт 34 төрттөн баштайт сұрау түз эфирге келиптир мен алты күндік орозону кармап жаткам бүгүн үйгө конок келіп билбей чай ичип алдым бүгүнкү кармаган орозом бузулдубу дейт билбей унутуп калып чай ичип алдыңыз чай ичип бүткөндөн кийин эстедиңизби же чай ичип атып эстеп калдыңызбы чай ичип атып эстеп калып анан мейли эми ачылып калды деп улап койсоңуз эми орозоңуз бузулуп калды бир күн эле кармап бересиз бир күнгө бир күн эле кармап бересиз бир күнгө алтымыш күн кармалат деген ал орозо айында гана эч бир себепсиз бузуп койсо ошонун урматы чоң болот ошон үчүн ал алтымыш күн анан ага бир күн кошот а бул учурларда андан башкасында бир күн эле керек болсо рамазандын казасын мисалы аял кишилер үзүр бар ғой белгилүү бир үзүрлөрдөн улам бир күндү кармап атып аны дагы бузуп алса анда ага бир күнгө бир күн эле болот түшүнүктүүбү эми сиздин мисалда эгерде биринчи ыктымал сиз ә, оозуңузду бузуп алып эми бузулуп калды деген ой менен атайылап жеп койсоңуз анда бир күн толуктап коесуз кайра алты күнді баштап отуруш шарт эмес а эгерде жеп бүткөндөн кийин чай ичип бүткөндөн кийин эстеп калсаңыз унутуп калгандыкын кудайым кечирет хадистер келген орозоңуз туура 35 анда отуз бешинчи суроо жиним келип кыздарымды уруп коемун айтып түшүндүрсөң деле ошол укпайт кантип жинимди кармасам болот дубалар барбы дейт эми эгерде сіз аялзаты ене болсаңыз, эми ә ұрғаны кейді бал сияқты болады, болот эми катуу оорута тургандай көпала ата болсо могу беріп атқан адам еркек адам болса, еркек адам қыз кишиге өзгөчө колун тийгизбеген жакшы эмнеге атасынын колу тийген кыз жашоодо бактысыз болуп калат бақытсыз болып қалады қыз кишиники өте жаман болады еркек адам менен қыз баланың ортосындағы мәміле бұл өте аяр мәміле болады да кылдат назик мамиле анткени ата мына эркек адамдар біз атабыз э эркек адамдар аталар қыздарына мейірім төгіп жақсы эле айтып қалбаса үм, кейін жашоодо қыз бала алдан, алданып қала турган қыз бала болот анткени ал убагында ала турган мээримди жылуу сезимди атадан алган жок эркек адам катары алган жок кийин бой жеткенден кийин нечен деген шылуын еркек адамдар бар бузуку сүйем күйем деп туруп пайдаланып кете тұрған, намысынан ажыратып қоя турган адамдар бір-екі ширин сөздерін айтып қойсы, ошоға еріп, құшағын ача тұрған қыз болып калат да Бұл жаман нерсе ошол себептен егерде бұл суроо беріп аткан адам еркек адам болса тақыр қол көтөрбөңүз жөн эле ошо кабагыңыз менен эч болбой калганда кабаыңызды түйүп койгонуңуз өзү жетиштүү ал ортодо жубайыңыз ошо балдардын энеси элчи болуш керек анан аял заты суроо берип жатса эми көбүнчө аял заты суроо берет да мындай маселени жиниңизди тыйганга аракет кылыңыз жиниңизди тыйып ачууңузду таркаткандан кийин келип балдарга айтсаңыз анткени ачуу үстүндө эмне деген нерсени айтып аласыз ошентип бир уруп атып какус кокус кылып атып бир майып кылып клсаңыз эмне кылат адам ачуу душман акыл дос дейт го кандай сезимдерге барып каласыз реакция болуп калат билбейсиз ошол себептен бал, баланы угузуунун эң жакшы нерсеси көп буйрук бербеш керек көп буйрук берсе бала укпай калат сүйлөп атат деген сезим келет да анан кошо жардамдашып туруңуз анан күн сайын үйде үй таалим өтүш керек үй таалим ошо үй тәлім өтіп эне тарбиялуу болсо эле кудайым буюрса балдарыңызды угуп калат анан эң жакшы нерсе ә, балдар күн, ата эненин тилин угуш үчүн ата менен эне бір бири бирине болгон урмат сезимди көрүш керек атасы буйруп атса энеси укпай атса же маани бербей атсаат энеси сүйлөп атса атасы маани бербей атса балдар ошондон үйрөнөт дагы анан тил укпай калат ошон үчүн сиздер бири бириңиздердин тилиңиздерди угуңуздар э ә? ата эне тарбиялуу болуш керек эми кудайым жардам берсин азыр заман ошондой өспүрүм переходный возрастка келгенде укпай баштайт башка болот ошол учурда эне бала менен подружка сыяктуу дос болуш керек болот отуз алтынчы суроо мен окуучумун жана окууп бүткөндө классташтар болуп экскурсияга чыгабыз кыздар балдар болуп кылып аткан ишибиз күнөө эмеспи дейт бул суроого өткөн эфирде жооп бергенбиз эгерде бой жетип жанагындай маселени түшүнүп калсаңыз арам адал маселесин түшүнүп калсаңыз анда этият болгон жакшы оюндун артынан кээде ар кандай жаман нерселер болуп калат көп баскан аяк чок басат дейт го кээде жаман болуп калат өкүнүчтүү нерсе айтылбай турган нерсеэле бирок азыр мектеп бүтө элек кыздарда намыс болбой калып атат эркек балдарда намыска маани берилбей калып атат улуу ойчул адамдар айткан экен аялдан уят кетсе эркектен намыс кетсе андай мамлекеттин келечеги жарды деп азыркы могу дүйнөлүк европа дейбизи каяктан келип аткан туура маданияттар бар алардын жакшы жактарын алсак болот эле бирок агынды саркынды келип аткан маданияттары өзүлөрүнө иштетилбей турган аял затынан уятты кетирет феминизм анан дагы бир нерсе деп бул бул адам аялдын уятын кетирет эркектин намыс кетирет муну жакшы угуп жадымыңыздарга түйүп алыңыздар көөдөнүңүздөргө эркектен намыс кетсе эркек сыяктуу аялдан уят кетсе болду анда шайтандын аскерлери болуп калат да кудай сактасын ошол себептен бул сиздин кадамыңыз балким ошол аялдын уяты сиздин намысыңыз кетүүгө себепкер болуп калышы мүмкүн ошон үчүн керек кыз балдар кыз балдар менен чыгып кенен алып келсе мисалы да эркек балдар эркек балдар менен эс алып келсе бул жакшы нерсе бул жакшы нерсе эми кээ бирөөлөргө бул сөз жакпайт жакпаганы менен ушундай азыр Америка ә, америкада башка да изилдөөлөр чыккан мектепте атайын эркек балдар менен кыз балдарды аралаштырып сабак өтүп мээлерин текшерген бир канча күн эркек балдарды өзүнчө кыз балдарды өзүнчө окутуп атайын гимназия школалар ғой мектептер ошондой кылып изилдөө жүргүзгөн жыйынтык кыз бала менен эркек бала өзгөчө бойго жетип калган учурларда аралашып окуган жердеги көрсөткүчтөр өтө төмөн болгон аз эле болгон мыкты көрсөткүч ал эми өз өзүнчө окуганда көрсөткүчтөр жалпы баардыгы жакшы окуп чыгышкан ошол себептен мына булар айтып атат аны ислам мурда эле айтып койгон муну тан алып муну жаман көрүүнүн тоңмоюндук кылуунун кажети жок отуз жетинчи суроо каффараттагы алтымыш күндүк орозого кантип туура ниет кылып кармайт дейт ниет ошол айтканбыз буга чейин каза орозонуку каффароттуку нафилдики түндөн баштап ниет кылынат ақырқ убактысы бағындат намазына чейин таңкы намазга чейин таңқы намаздын азанына чейин ниет кылып үлгүрүш керек болбосо кечигип калат анан ниет ошол каффарат рамазандын себепсиз ачып койгон каффарат орозосун кармоону ниет кылдым деп тилиңиз менен айтсаңыз жакшы болбосо жүрөгүңүз менен ниет кылганыңыз жетиштүү ооз ачарда жана ооз бекитерде кайсыл туура болот кененирээк айтып кетесизби эгерде арабча кат сабатыңыз чыкса атайын ошол туурасында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи хадистери бар эгерде арабча кат сабатыңыз жок болсо азыр сизге милдеттүү эмес кыргызча эле жакшынакай көңүлдөн чыгарып дуба кылыш керек кудайым сен үчүн ушул каффарат орозону ниет кылып атам ошону туттум кабыл кыла көр кудайым ар дайым жашоомду адал менен баягындай коштоп өткөрүүнү насип кыл деген сыяктуу көңүлүңүздөн чыккан отуз сегизинчи суроо ассаламу алейкум рахматула баракату устаз жиндер сөөк менен тамактанышат дейт ооба хадистерде келет биз ошо сөөктү колдонуп ыргытканда ыргытылган сөөктөргө эт өсүп чыгат дагы аларга ошол анан малдарыбыздын кыгы барго кыктары алардын жиндердин жаныбарларына жиндердин жанагындай мине турган улуолоруна тамак аш болуп берет дейт чүкө дагы сөөктөн чыгат балдарга ойногонго чүкө берсе зыяны тийбейби зыяны тийбейби эми жок анчалык зыяны тийбейт анткени ал ыргытылып жаман жерде калган жок да аны өзүнчө аздектелип жанагындай бизде каада салтыбызда ушундай го чүкөнү атайын салып ошол белгилүү бир кутучага башкага анан ошо менен ойноп жүрөт таза кармаса зыяны жок анан жаман нерселер да калып тепсенди да калып анан кийин колдонуп атса албетте ал учурда зыяны тийип калышы мүмкүн отуз тогузунчу суроо ассаламу алейкум дейді мен автобус менен жолго чыгам эки жол как раз шам намазы учурда жолдо бараткан болот экенмин намазды жолда кантип окуйм каза кылбаш үчүн даарат үйдөн алып чыксам дейт эгер мүмкүнчүлүк болсо ошол ә, автобусту айдаган адамдан айдоочудан ә, автобустун ичиндеги адамдардан уруксат сурап сиздер бир эс алгыча бир таза аба дем алып суу ичкенче бир беш он мүнөт уруксат бере аласыздарбы деп алдынан үйрөтүп көрүш керек минсан азыр көп адамдардын түшүнүгү жетишип калган күтө турган болсо жалпы жолоочуларга зыяныңыз тийбесе кедергиңиз тийбесе толук түшүп толук үркүндөрү менен окуп алганыңыз жакшы анан такыр андай мүмкүнчүлүк болбой шашылыш болуп башка ар кандай абалдар болуп калат о жашоодо ошондой кыйынчылык кысталышкан учур болуп калса андайл жок кыбыла тарапты карап отуруп окуганга ишарат менен аракет кыласыз анан кээ бир аалымдарыбыз этиятчылык бабынан кийин толук кылып кайтарып коет деген аалымдарыбыз бар кыркычы суроо мен суроо эмес эң жакшы жана тез кабыл болуучу дубаларды билгим келет дейт жок мунун өзү деле суроо да эң жакшы жана тез кабыл болуучу дубалар анын биринчи шарттарын аткарышыңыз керек эгерде адам дубанын шартын аткарса кандай дуба кылса деле эң тез жана кабыл болот маселе ошол дуба кылып аткан адамда анан ошол дубанын шарттары каралып атабы жокпу деген маселе дуба кылып аткан адамдын өзүндө талап кылынган шарттар күні иштерди қылып тұрып анан дуба қылса ал ынсабы жоқ ұят болып калат алла таала хадис кусыйда айтат кээ пенделер ұяты жоқ жегені арам кийгени арам жүрген жері арам анан қол көтеріп о кудай о деп айтады дейді ал кантип кабыл кылам анын дубасын дейт бул бир экинчиси ә, туғандық мамилеге маани бериш керек екен адам дуба қылып аткан адам Туғандық ә, туғандардың арасында ушундай бір сүйкімді болып алардың мамилесин олап, қатташпай қалған адамдармен қатташып, жақшы жакшы мамиледе болсо ал адам дуа сөз кабыл болады бул шарты а дуаның шарттары атайын дуа қабыл бола турган уақыттар бар бағымдаттан алдыңкы саарлык күн батып аткан учурда дигер намазынан кейін, түнкүсүн адамдар уктап аткан учурда меккеде ажылыққа барғанда башка башка ушундай ыйык жерлерде ошондой шарттарын аткарылса анан кандай эле дуа өзгөчө пайгамбарыбыз өз саллаллаху алейхи вассалам кылган аткарган айткан дубалар куранда келген дуаларды айтсаңыз анан кабыл болушу кудайымдын даргөйүнөн кабыл болушу толук ыктымал демек бергі шарттарға көңіл бурушуңуз керек болады. кырк биринчи суроо жин кіріп кирип кетиши да мүмкін мүмкүнбү Жолдошым алар кире албайды деп жатат эле аллахым ыраазы болсун сізге. талаш тартыш маселе көпчүлүк аалымдар жин кирбейт сырттан жин илешет дейт сырттан туруп мисалы мунун адамдар мас адам жаман бузук чөйрөдө жаман адам жаман адамга илешип азгырып жүрөт го туурабы ошол сияқты жин илешет деп айтышат анан кээ бир жоқ жин кирет Ә, жин кирбейт деген бани адам құранда куранда құдай тағаланың біз адам затына болгон сыйы айтылып келет біз адам баласын сыйлуу кадыр барк ээси дейді егер де жин адамның ішіне кіріп акыл эсин ээлеп алса анда адам баласы сыйлу болбай қалды да деген мәселе бар емі қандай болбосун адам таса жүріп мындай бір ар қайсы нерседен эле мага жин кирип калыптыр деп бұға көбірек мағына да бере берсе адам психологический деле ооруп жоқ құдай таала мені жаратқан құдайым өзі коруйт сактайт қолдайды қолдай. болгону мен пенде сыяктуу таза жүрүшүм керек колдон келишинче буйруктарымды аткарышым керек деп аға көп маани бербесе ешқандай үш кандай чин ийлаш зияны тимейді тийбейт ойлонып ойлонуп ошо менен эле өмүр сүрүп коркуп алса қорққанға қош көрінеді да қырғызда сөз бар 42-ші суроо ассалому алейкум менің суроом төмөндөгүчө намазды тұрғыза элекке чейін қаза болгон намазга кандай ниет кылабыз жана сүннөт сүннөтү кошо окулабы дейт сиз биринчи убактылуу намазды тургуза бериңиз азыркы бул да каза болуп калбасын да азыр намазды тургузуп окуй бериңиз анан анын артынан ар бир парздын аркасынан өткөн каза намаздардын парызын эле окуйсуз сүннөтүн окубайсыз биринчи парзын окуп кутулуп алыңыз жазып каза намаздарды толуктайын деп ниет коюп атам каза намаздар боюнча кененирээк түшүндүрүп берип кетсеңиз аллах ыраазы болсун сиздер дейт каза намаз бул парыз болот убактысында окуу кандай казаныкы дагы ошондой милдет болады болгону қаза намазды оқып қойып эле құтылдым деген түшүнүк туура эмес түшүнүк бул натура түшүнүк болот қаза намазды окуганда намаздан құтылды. бирок уақытты кечиктирип оққаны үшін адам садақа шығарып егер мүмкүнчүлүгү болса, болбосо истихфар қылып құдайдан кешірім сұраш керек тоба қылып анан қаза намазды эртерээк құтылыңыз бұл мойынға милдет болот кырк үчүнчү сұрақ ассаламу алейкум ұстаз түшүмө чубак ұстаз аллахым андан ыраазы болсун кирип мага саллаллаху алейхим вассаламдын төрт баян китебин анан бир чоң құран китеп берді анан мага бұлар сага аманат бұл китептерди тарат деді аманат қылған китептерди сөзсіз сатып алып ба же ілім алып таратышым пе түштө ережесі чоң имамдар э айтышат түзмө түс жорылбайды бұл түш ишара болады төрт китеп дегені сиз ошол өзгөчө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассаламдын өмүр баянына тиешелүү деп атпайсызбы бул жерде анан куран дейт демек кудайдын сөзү болгон ыйык куран каримди окуп үйрөнүшүңүз керек арабчасын жакшынакай устаздарды таап анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассаламдын сөздөрүн хадистерин жаттап сүннөтүн изилдеп окуп шарияттын чегинде фак менен аралаштырып окуп изилдеңиз илим окуңуз куранга түшүңүз деген ишара экен да бул сизге экинчи суроо москва шаарында кыздар таалим өтөлү деп атышат алты сыпаттын негизинде өтө берсек болобу дейт эгерде сиз аял заты болсоңуз албетте өтсөңүз болот аялдар менен отуруп алты сыпаттын тегерегинде эми кээ бирөөлөр алты сыпат деген эмне бул даават дааватты каяктан алып келип алган дейт чоң жок чо, атайын ошол чоң чоң илимдүү адамдар ә, динге зарыл болгон сыпаттар көп ошолордун негизгиси ошол алты сыпатка алып келип кайтарсак болот деп анан ошол алты сыпатты айтып берет бул эң жакшы нерсе жаман ушакты башканы сүйлөгөндөн көрө динден ушунун тегерегинде сүйлөсө бул эң жакшы нерсе анткени аял заты энелер ушунчалык тарбиялуу болсо ә, балдар тарбиялуу болот атага караганда эненин тарбиясы чоң экен кырк төртүнчү суроо алейкум мен москвада ә, түнкү сменада иштейм құптан намазын тамақтанғаны шыққанда түнкү бир бир жарымды окуйбуз витр намазы менен бирге биздин окуган намазыбыз туурабы ооба ооба багымдат намазына чейин эле оқысаңыз ошол есеп болот эрте окуганга аракет кылыңыздар анан ошол жумуш себептен түнкү смена деп атпайсызбы түнкү иште айла жок ошондой болуп атабы багымдатка чейин окусаңыз эсеп алдын ала чоң рахмат аллах ыраазы болсун дейт кырк бешинчи суроо море продукты адалбы мусулмандар жесе болбойт арам деп жатышат жок море продукта мунун ичине көп нерселер кирет да өзү төрт мазхаб бар го ханафи малики шафи хамбари ошол төрт мазхабтын ичинде экинчи мазхаб өкүлү бар үчүнчү мазхаб өкүлү имам шафии шафии имам шафии улуу имам бул киши бул улуу имамдын иштиатында бул кишинин баягындай алып келген тыянагында шариятка эметкенинде деңиз ошо моро продуктунун баардык түрү адал деп айтылынат ошол креветки башка нерселер ә, деңиздин жанагындай кандай эле жаныбар болбосун адамга зыян эле болуп калбаса жесе болот деп айтат а ә бізде ханафи мазхабқа жоқ ереже бар курани каримде аят барадам адам баласының табиғатына денсаулығына пайдалы болған нәрсені кудайым адал қылған адам табиғатына зиян же болбсо табият мындай қандай десем адам бір нәрсені табиғатындай бір қыжалат болып ошол нәрсені таза табиғатындай мындай қыжалат болып болуп калат андай арам макрух қылған дейді мысалы бізде рак креветка бұл нәрселер адам табиаты жийиркенип мындай кыжаалат болып калат ошон ал нәрселер макрух тахриман болот эми кээ бир адамдар гана адалга чыгарбаса ханафи масхабтан ахмад ридахон башка дегендер бирок жалпы эреже ушундай ошого море продуктунун кайсынысын максат кылып атасыз жалпылай сурооңуз болсо ушундай бизде ханафи масхабта кээ бир түрлөрү адал кээ бир табият жийиркенип кала турган мындай бир кыжаалат боло турган нерсе арам макру же макру тахрими болуп калат түшүндүңүзбү 46-шы суроо ассаламу алейкум чиркей ары жылан чаққанда дарат бузулабы тойдо ырдаса болауы дейді. чиркей ары жылан чаққанда даарат бузулбайт дааратт сұртқа шыққан нерсе бузат бирок ошол бұлар чағып тұру арқасынан қан чыгып аткан болса, және ийнесин чыгарганда чиркей арылар. ошо менен бирге кан чыгып атса ошол анан эми жылан чакканда аны менен даарат тузулбайт го бирок ден соолукка кооптуу зыян келет да дароо дарыланыш керек болот аны менен даара тузулбайт эми сурооңуз баягы уусу кирип башка денеде өзгөрүү болуп кетип атат деп атасыз да жок аны менен даарат тузулбайт дааратты ошо сыртка чыга турган нерселер бузат сыртка чыккан нерсе болуш керек анан ошол нерсе нажас нерсе болуш керек нажас деген шариятта ыплас деп бааланган нерсе анан тойдо ырдаса болобу дейт эми өзүңүз деле билесиз да тойдо кандай эле нерселер ырдалып кетет жеңелердин аял затынын көзүн кызарта койгон тургандай мындай бир арам нерсеге жетелей тургандай болсо болбойт негизи эле анан музыка аппараттары коштолуп кетет башка болуп кетет эми ошондой такыр жакын туугандар болуп эч бир музыканы коштоосу бир эли жерди даңктаган ыр болсо эми ал кээ бир аалымдар ошо болот деп айтат кырк жетинчи суроо ассаламу алейкум акыйкага бычылган кочкор жарайбы дейт өзү акыйка жана башка мал союлат го кан чыгарып курбанчылыкка жарайбы курбанчылыкка жараган малдын баары акыйкага дагы башка да жарай берет эгерде мал бычылганда ошол огош бетер этинин даамы өзүнүн калыбына келип даамдуу болуп ширин болуп башка болот дейт го демек ошондой болсо биякта дагы болот анда кырк сегизинчи суроо салатунрже салаватын ашыкта кемде эмес төрт миң төрт жүз кырк төрт жолу окуса же биргеликте бир нече киши окуса каалоолор ишке ашат ооба бул бул алгачкы могу эфирлерге чыгып баштаганда изилденип устаз саид багдаш башка устаздарыбыз атайын бүт аалымдардын тажрыйбаларын жыйынтыктап алып келип бул нерсени тактаганбыз ошондой ойлогон арзуу тилектер орундалат жана башка сыяктуу көптөгөн пазилеттер бар деп айтылынат бирок ойлогон арзуу тилектин баардыгы дегенде бул жерде тонкость назиктик бар да бирөө ушуну төрт миң төрт жүз кырк төрт жолу окуп туруп бирөөнү сүйдүрүп ала турган болсо же бирөөнүн аялынан ажыратып ушул меники боло турсун дей турган болсо же бир арам максатын иштете турган болсо ал болбойт алардын бардығы жакшы нерсеге иштетиле турган болсо деген сөз бир адам ооруп калса башка болсо бул эми тажрыйбадан өткөн бул эч кандай ширк же бидаат эмес тажрыйбадан өткөн кудайым ошол себептен баардыгын берип аткан кудайым бирок кудайым ар бир нерсени себепке байлап койгон да туурабы ошол бул себепти кармануу деген сөз себепти кармануунун эң чоң жолу салават болуп эсептелет бул канчалык деңгээлде туура ушинтип окуса болобу хадистерде келгенби дейт хадистерде ачык келген эмес хадистерде жалпы келген эреже ким мага салауат айтса башка болсо мен ага ә, ә, салам кайтарамын периштелер эметет деп жалпы буйруктар келген курани каримде да жалпы буйруктар келген кудай тааладан муктаждыгыңарды өтөөдө себептерди кармангыла деп анан аалымдар ошол ә, жалпы аяттан жалпы хадистерден ушундай бир эмгек кылып туруп тажрыйбадан өткөзүп ушундай сөздөрдү айтып берген салаваттын формасын чыгарып беришкен түшүнүктүүбү тажрыйбадан өткөн окуса болот кырк тогузунчу суроо ассалому алейкум устаз биринчи суроо гусул жана даарат алып жатканда колдон беттен денеден тамган суу кумкандагы же идиштеги даарат алып жаткан сууга түшүп тамып калса ал суу менен алган даарат жана гусул өтөбү ар ким ар кандай айтып жатат дейт биринчи даарат маселеси даарат маселесинде ошол колдонулган суу жанагы таза сууга түшүп кала турган болсо канчалык өлчөмдө түштү көп өлчөмдө түшіп қалса, ал сиздин калган даарат мүчөлөрүңүз мисалы колуңузду жуудуңуз бирок бутуңузду башыңызды жууй жу анда ал жерлер тазалай албай калат эгерде көп өлчөмдө түшіп кете тұрған болса. анан бир эки тамчы түшсө зиянын зыянын тийбейт эгер денеңизе еле ыпылас кирн ажысат болбосо бул ал эми гусул маселесинде бул дагы ошондой өлчөмү каралат эгерде нажасат болгон жердин тамчысы түшүп калса жуулганда ал зыян кылып сууну жаратпай коюшу мүмкүн а бирок таза болуп туруп бирок гусул таза боло элекуч нажас жок бирок ошону тазаланып тамчылап түшүп калса анда да өлчөмү каралат таза сууга канчалык өлчөмдө кошулуп атат көп өлчөм түшүп кошулуп калса ал даарат гусул алууга болбойт анын бир эки тамчы андан сактаныш кыйын да түшүп калса зыянын тийгизбейт бирок ошого карабай этияттанып сактанып үстү жабык нерседен алганга жетпейт элүүнчү суроо экен ассаламу алейкум устаз сүттүн бетиндеги каймагын алса болобу же болбойбу рахмат эми кээ бирөөлөр айтат да сүттүн берекесин качырасың деп жок эми жеп койсо болот ал зыян эмес адалго кир колун салып башка кылып башка адамдардын табитин качыргандай этикага жалпы эстетикага беркилерге каршы келбегендей эле болсо болду ассалому алейкум устаз дейт намаз намазын күнүгө багымдат намазынын алдында окуса болобу куфтан намазын дейт мен эки жыл мурун рамазан айында орозо кармап жатып он сегиз он сегиз күн болгондо боюмда бар экенин билип калып күн чыккандан кийин ачып алдым эле ошондо мен алтымыш күн каффарат кармашым керекпи дейт жок боюңузда бар болгон себептен зыян келип калбасын деп ачтыңыз да сиз бир күнгө бир күн эле кармап бересиз анан биринчи сурооңуз куфтан намазын өз убагында окуган жакшы аны окуйм муну окуйм деп убакытты созуп отуруп каза болуп калбасын анан кандайдыр бир себеп жүйөлүү себептерден уктап калып башка болуп чарчап калып анан туруп окуйм десеңиз анда мейли айла жоктуку багымдатка чейин окусаңыздар эсеп өтөт элүү экинчи суроо ассалому алейкум тойго чейин никесиз жолугуп жүрбөй нике кыйдырып алып жүргөн жакшыбы же никеден кийин сөзсүз чогуу жашаш керекпи рахмат нике менен ойнобош керек нике менен ойнобош керек тилекке каршы кыргызстанда ушул нерсе мындай күч алып бара жатат никени мындай жеңил карап никеге жеңил карап ошондой өздөрүнө жол издегендер аябай көбөйүп атат ошондойлордун кулагына күмүш сырга нике ойноло турган маселе эмес мына муну жакшылап түшүндүрүп берейин мисалы бизде қандай ибадат бөлүмү бар намаз адам намаз менен ойносо болобу мисалы намазды баштап қойып, барып келіп, ортодан бузуп чыгып кетип тамақ ішіп келіп қайра намазды ошол жерден ұлап кетсе болобу болбойт ибадат бөлігі қандай так атқарылыш керек болса Сода сатық эми жалпы эрежелерин кудайым кыяматка чейин негизги эрежелерин негиздеп берди калган анча мынча майдаларын адам шариятка ыктап өзү алып кете берет ар бир учур замандын талабына жараша бирок ал дагы чоң бир сооп ибадат кудум ошол сыяктуу нике маселеси соода сатык тармактары ибадат бөлүгү намаз орозо сыяктуу улуу түшүнүк муну ойнобош керек кээ бир адамдар ушундай үйлөнүп эле ә, төшөк катнашына барсак болду эч кандай жоопкерчилик талап кылбайм мен деле сени бакпайм деген шарттарды коет ал андай эмес нике никеби баардык шарттарды ичине камтып алат баардык шарты менен үйлөнүш керек жол издебеңиз ошол себептен жок никеге чейин көп жолукпаңыз бир эки жолу анда да туугандарынын көзүнчө гана жолугасыз анан үйлөнө турган болсоңуз ачык жарыя кылып туруп кадимкидей эле үйлөнүп ошо боюнча толук жоопкерчиликти алып кетесиз ойнобош керек тагдыр менен элүү үчүнчү суроо менин апам беш жыл мурда рак менен ооруп химия алып анан бирөөлөр кур бака кайнатып ичсе жакшы деп ошодон бери кеч күздө эрте жазда жылына эки жолу жылы өзүнө лечения катары деп ичип жүрөт аябай эле кыжаалатмын албетте шыпаны аллах берет бирок ошол себеп болдубу деп ойлой берем же ичпегени жакшыраак алла ыраазы болсун арам же болбосо жаман нерсе менен дарылануу шариятта кандай болот эгерде ә, ә, башка адал нерсе ордун баса албай эч майнап чыкпай пайда шыпа болбой атса арам нерсе хашеиб абидин биздин китебинде келет убактылуу мубах болуп турат дейт эгерде ошондо шыпа бар ушул шыпа берет десе убактылуу мубах болып тұрады анан кейін шыпа тапқанда кийин аны керек болады бірінші шарт ошоны дарыгерлер ооба деп бир ооздон ушуну кылыш керек башкасы таасир бере албай атат же таасири жоктой деш керек анан экинчиси бул убактылуу мубах болуп турат дейт ооба эми ошол шыпа болуп атса өзүнө зыян келтирбей тургандай ошол жааттагы адистер менен кеңешип койгону жакшы элүү төртүнчү сур ассалам алейкум устаз менин суроом мындай тууганымдын атасы өтүп кеткен Атас, атасын дагы атасына дагы арнап намаз окуп тұр ошол өтөбү дейт дене менен аткарыла турган ибадат орун басарчылыкты кабыл ала албайт шаритта эреже бар дене менен ар ким өзү аткарат го намаз дене менен аткарылат го бул орун басарлыкка бирөө орун басар болуп атасына башка окуса болбойт карызын кетире албайт сообу кете бериши бирок карызы атасынын карызын өтөп түшө албайт анан жанагындай буудай берип анданмурун шариятта хил айламал бирок эми ал канчалык чын кандай шариятта бар бирок аны угуп алган адамдар намаз окубай эле байлыгын таштап артынан берип кой деп даурон кылып коюшу мүмкүн да доорон кылып ал дагы туура эмес ал айла жок бирөө намазын окуп ооруп калып башка кылса анан ошого ошондой кылса өтөт деп айтышат аалымдарыбыз ошол себептен дене менен аткарыла турган ибадатта жок андай өтпөйт садака чыгарсын башка чыгарып дуба кылсын эми ал эми зекет акча менен чыгарыла турган барго ал мейли ал ал ошентипс өтөсө болот элүү бешинчи суроо ассалму алейкум рахматуллахи а баракату устаз балам апасы менен башка күйөөсү менен жашайт балам апасы менен башка күйөөсү менен жашайт балам беш жашта жаныма алып кетсем болобу же апасы менен жүрө бериш керекпикайра жараштын жолу жок бекен э ушу бала үчүн күйөөңүздө қандай жакшы ниет жок бекен ошону көрүш керек биринчи анан такыр болбосо күйөөңүз менен кеңешип урушка барбай ушул энелик мээримиңизди берсеңиз болот ооба ар бир эненин колунда болгон жакшы шарият боюнча мен шарият жагын айтабыз да биз кыз бала болсун эркек uh бала болсун энеде болот негизи ажырашкан учурда болгону эркек бала өзүн өзү эптеп баягы эркектик өнөр үйрөнө турган учурга чейин энеде болот мисалы жети сегиз тогуз жашка чейин он жаш он эки жашка чейин андан кийин ата жашоонун кыйынчылыктарына эркек мүнөзгө эркек адамдын кесиптерин үйрөтөт ал эми кыз киши ошо күйөөгө чыкканга чейин болот бұл ислам шариаты боюнча хадона деп ошондай ошондой болот анан кийин атасы анан жакшынакай жуучуларга өзүнүн теңине карап анан узатат ошого карап көрөсүз ушул жерден келген суроолорго ушул жерден келген суроолорду токтотсок кудай таалам баарыбызга жакшылыгын берсин бул жерде аябай көп суроо келиптир мен үзүр сурайм аябай бир зарыл алдыда нерсем бар ошон үчүн кудайым буюрса Бұл суроолорго дагы жооп бергенге аракет кылабыз эч болбоду дегенде мен телеграм аркылуу жооп берсем сиздерге оператор өзүңүздөргө жөнөтөт кудайым буюрса аллах таалам ыраазы болсун дуба кылалы омиин жараткан жалгызым алла таала элибизге жерибизге ынтымак ырашкерлик ыйман ынсап адилеттүүлүк өзгөчө мынакей аял затына уят эркектерге намыс балдарга жакшы тарбия өлкөбүзгө мамлекетибизге жаркын келечек Мұсылман өлкөлөрүнө мұсылман қоғамшылығына ынтымақ. қиналып атқандарға, зұлым чегип аткандарга құдай тағалам жардам берсін жақсылығын берсін құдай ынтымақ ынтымақ берсін жалпы дүниеде тынчтык болсын. А, адам баласына тиешелүү асыл баалуулуктардан кол жуубайлы кудай құдай бул дүйнөдө жакшы өмүр кечирип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам сүннөттөрүн аткарып колдон келишинче татыктуу үммөт болуп өмүр сүрүүгө өзүң насип кылгын ар бир сөзүбүзгө таасир бергин амал кылуучулардан кылгын үй бүлөлүк бакыт еркектік бакыт насип болған жаратқан алла таала аял затына аял заты энелик бакыт насип болған жаратқан алла ооругандарга құдайым шыпаасын берсін өлкөгө келе ал, кел албай жүргөндөргө құдайым аман эсен жакшынакай келип алышын насип кылсын ушул дүйнөдөн ушул апаат илдет көтөрүлүп мурдагыдай жакшы күндөргө кайтып өзүңдү даңктап даңазалап жашаган бактылуу элдерден кылгын